Салам алейкум, достор! 8 декабрь 2023 жыл болуп калды. Жалал Абад шаары, мына, Кугарт дарыясы. Өгүнү буга чейин чыгарды элек биз кээ бирки маңкурттардын мындай мусорларын ыргытканы тууралуучу. Бирок дагы деле бул нерсе токтободу. Милицияга арыз жаздык, милиция күнөөкөрлөрдү тапты, чара көрдү. Бирок карагыла, толтуруп курулуш мусорун алып келип коюп койгон. Бул эми эмне деген маңкурттук эми? Ушунча үйүңө ремонт кылдың, жакшынакай үйдө отурасың, ошого мындай мээң жетпедиби? Үйдү алып, ремонт кылып, бирок өзүңөн кийин мусорду туура жерге алып барып таштап койгондочу. Эмне дейбиз эми? Аллах инсап берсин буларга.